Жармок шарында жер астындагы үйдү көтөрүлгөн суулар жергиликтүү тургундарды дагы деле болсо түйшөлтүүдө. Жарандар бул көрүнүш бир канча жылдан бери кайталанып келе жаткандыгын айтуу менен чара көрбөй жаткан жергиликтүү бийликке нааразы. Ошол эле учурда Токмок шаарынын мэринин өкүлдөрү жарандар суу өтүүчү дренаждардын үстүнө балык чарбаларын, бассейн май куюучу жайларды куруп алып, жер астындагы суунун көтөрүлүшүнө өздөрү себепкер болуп жаткандыгын айтышат. Учурда өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 8 атайын техника тартылып, дренаждарды тазалоо, оңдоп түзөө иштери жүргүзүлүүдө. Баягы эң көйгөйлүү деген чоң-чоң дренаждарды азыр тазаланып, практически бөлүнүп тазаланып жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине берген бир 3 километрдей жерде Токмок шаары боюнча тазаланып бүттү. Ал эми жарандык коргоо кызматтары жана райондук жарандык коргоо кызматтарына бөлүнгөн көчөлөр боюнча азыркы күндө 2,5 километр жер тазаланып бүттү. Ал эми өзүңүздөр көрүп кеткендей дагы жумуштар жүрүп атат. Губернатордун биздин Чүй областынын ыйгарым укуктуу өкүлүнүн буйругу боюнча 15 январга карата иштер аяктап бүтүш керек да. 2017 жылдын жыйынтыгы боюнча бирдиктүү салык декларациясын кабыл алуу кампаниясы башталганын мамлекеттик салык кызматы билдирди. 1-мартка чейин бирдиктүү салык декларацияны ата мекендик уюмдар, дыйкан фермердик чарбалар жана Кыргызстанда туруктуу мекемесин ачып иштеген чет өлкөлүк уюмдар тапшырууга милдеттүү. Ал эми 1-апрелге чейин мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер, жеке ишкерлер, анын ичинде патенттик негизде салык төлөгөндөр, менчигинде кыймылдуу жана кыймылсыз мүлкү, жер тилкеси бар жеке жактар, ошондой эле юридикалык жакты түзбөй туруп ишмердик ишке ашырышкан дыйкан жана фермердик чарбалар декларация тапшырууга милдеттүү деп айтылат маалыматта. Ошол эле учурда 2018 жылдан тартып мамлекеттик жана муниципалдык кызмат орундарын ээлеп турган же ээлеген адамдар өз декларацияларын электрондук түрдө салык органына гана беришет. Эскерте кетсек, буга чейин эки жакка кирешелери жана чыгымдары тууралуу декларацияны мамлекеттик кадр кызматына, бирдиктүү салык декларациясын салык кызматына тапшырып келишкен. Декларацияны өз убагында тапшырбагандыгы үчүн жеке жактарга 2000 сом жана юридикалык жактарга 10 000 сом өлчөмүндө административдик айып салынат. Кыргызстандыктагы 15 компания өз продукцияларын Казакстанга экспорттоого мүмкүнчүлүк алды. Бул туурасында ветеринария жана фитосанитария боюнча мамлекеттик инспекциянын маалымат кызматы билдирди. Аталган инспекциянын сунушу менен Кыргызстандын 15 ишканасы ИАЭП реестрине киргизилип, Казакстандын ветеринардык кызматы аларга өз аймагына продукция алып кирүүгө уруксат берди. 15 компаниянын ичинен 3 эт иштетүү, 4 балык иштетүү, 7 бал өндүрүү жана 1 улуттук суусундуктарды жасоо менен алектенет деп айтылат билдирүүдө. Эске сала кетсек, буга чейин ИАЭПтин реестрине Кыргызстандык 28 ишкана кирген. Кечээ 10 январда Жогорку Кеңеш мектептердеги окуу жумалыгын 5 күндүк ченемге өткөрүүгө багытталган мыйзамын 3 окууда жактырды. Мыйзам долбоордун демилгечиси КСДП фракциясынын депутаты Дастан Бекешев. Ага ылайык, окутуунун 5 күндүк ченеми ишке кирсе, ал жеке менчик мектептерге дагы тиешелүү болот. Мектептерде 6 күндүк окутуу мугалимдерге жана окуучуларга ашыкча түйшүктөрдү жаратат. Окуучулар ойдогудай эс алуу үчүн убакыт калбай калат. Окуучу жумасына 6 күн бою билим алуу менен дем алыш күнү үй тапшырмаларын аткаруу менен алектенет. Ошондой эле мугалимдер да дем алыш күндөрү берилген башка тапшырмаларды текшерүүгө муктаж болушат. Андыктан мугалимдерде эс алуу үчүн бир да күн болбойт деп жазылат мыйзам долбоордо. Борбор калаанын 72 көчөсүнө заманбап чырактар коюла турганын мэриянын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, быйылкы жылдын 1-жана 2 кварталында Бишкек шаарындагы калктуу конуштар менен кичи райондордун 72 көчөсүнө 4000 заманбап чырак орнотулат. Андан сырткары Бишкек шаарынын жолдорун жакшыртуу программасынын алкагында 18 көчөнүн жарыктандыруусу толук оңдоодон өтөт. Кайсы көчөлөргө заманбап чырактар коюларын мэриянын расмий сайтынан билүүгө болот. Бишкек шаарындагы галерея М сүрөт галереясында кышкы маанай аталышындагы көргөзмө өтүп жатат. Сүрөт көргөзмөдөн Кыргыздын белгилүү кыл калемгерлери Алексей Каменский, Алапай Абдыкасымов, Наталья Капелович, Сабитчан Бабажанов, Халида Шимова, Момунбек Астар жана башкалардын эмгектери орун алган. Жылдын ар бир мезгили жаратылышка ажайып кооздукту тартуулай тургандыгын чагылдырган сүрөт көргөзмөнүн алкагында тажрыйбалуу кыл калем ээлери жаш сүрөтчүлөргө мастер-класс өтүшөт. Иш-чарага келген коноктор кыштын ызгар, суугунда, аяздуу мезгилдин түрдүү үмүттө тартылган сүрөттөрүнө күбө болуп, жан дүйнөсүн жылытып кетишет. Аталган сүрөт көргөзмө 2018 жылдын 20 январына чейин улантылат.
Нарын шарында ардагер хоккейчилер арасында өткөн эл аралык мелдеште Орусиянын Челябинск шаарынын командасы жеңип алды. Кыргызстандын хоккей федерациясынын биринчи вице-президенти Мурат Жакыповдун билдиргенине караганда, 9 январда башталган мелдештер 10 январда аяктады. Ага Орусиянын Челябинск, Казакстандын Алматы шаарынан жана Кыргызстандан 40 жаштан жогорку курактагы оюнчулардан куралган 4 команда катышты. Оюндар Нарын шаарынын түзүлгөндүгүнүн 150 жылдыгына арналган. Ардагер спортчулардын мындай эл аралык беттеши Нарында алгачкы жолу уюштурулду.